Курандын ичинде келген өкүмдөргө амал кыла албай калгандыгыңызды эстеп ыйласаңыз болот. Курандын ичиндеги маанилерди толук түшүнө албагандыгыңызды эстеп ыйласаңыз болот. Куран деген ушундай Кудайдын сөзү экен, колуңузда турат, бирок баркына жетпегендигибиз үчүн ыйласаңыз болот. Үммөттүн тирүүлүгүнө себеп болгон нерсе, бирок колубузда туруп, ошону колдоно албаганыбызга ыйласаңыз болот. Ушул Куранды кармап, Кудайым, өзүңдөн келиптир, бизди кутултуш үчүн жөнөткөн экенсиң, сен берген кутулуунун себебин дагы кармана албадык деп ыйласаңыз болот. Куран үчүн пайгамбарыбыз улук болду, Куран үчүн Жебраил алейхиссалам улук болду, Куран үчүн ушул үммөт улук болду, Куран үчүн асман жердеги, бейиштеги бир топ орундар улук болду. Бейишке барганыңызда дагы Куранды окуп туруп, анан кийин ошого жараша көтөрүл дейт. Оку Куранды, ар бир аятка бир даража көтөрүлө бергин дейт. Ал жердеги ар бир даража 500 жылдык жол болот, бир даражадан экинчи даражага чейин. Ошончолук аралыкты сиз бир аят менен аласыз. Эгер бул дүйнөдө Куран окуп адат кылган болсоңуз, Куран сизди бейиште да даражаңызды көтөрөт, бул дүйнөдө дагы сизди бейиши кылат, бейишке барганда бейиште даражаңызды көтөрөт.